Ассалому алейкум, саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Силер менен бүгүн дене тарбия мугалими Бекматов Темурлан. Анда эмесе, онлайн сабагыбызды баштасак. Онлайн сабагыбыздын темасы — «Көз таңмай» оюну. «Көз таңмай» оюнунун эрежеси: оюнчулардын саны 10дон 15ке чейин, колдонуучу буюмдар жоолук. Азыркы шартка байланыштуу окуучулар ата энеси жана бир туугандары менен ойносо болот. «Көз таңмай» оюнунун эрежеси: оюнчулардын санына жараша тегерек чызылат да, кезектеги оюнчунун көзүн жоолук менен таңгандан кийин оюнчулар тегеректен чыкпай, көзү таңылган балага карматпай качууга аракеттенишет. Көздөрү таңылган бала карматпай качууга аракеттенген оюнчулардын бирөөнү кармап алса, оюн кайрадан башталат. Аз убакта көп оюнчу кармаган бала жеңүүчү болот. Тарбиялык мааниси: сезүүгө, угууга, көңүл коюуга, тартипти сактоого үйрөнүшөт. Мына, окуучулар, бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.